Ассалому алейкум, YouTube каналыбыздагы мекендештер! Биздин YouTube каналыбыздагы ар бир мекендешиме үй бүлөлүк чоң бакыт каалайм. Колумбус шаарынан, Огайо штатынан сиздерге жалындуу салам жолдойм. Достор, азыркы учурда көптөгөн биздин мекендештер орозо кармап жатат. Орозоңуздар кабыл болсун! Ар дайым жакшылыктын үстүндө жүрүңүздөр. Жаратканыбыз колдоп коштоп, ой максат тилектериңиздерди кабыл кылсын. Достор, көптөгөн биздин мекендештер Америкага келем деп далалат кылып жүрүшөт. Жолуңуздар ачык болсун, жаратканыбыз колдоп коштоп, Америкага келиш насип болсун демекчимин. Ушундай, бул жакта менин жанымда азыр Улан деген иним бар, экөөбүз чогуу иштеп жүрөбүз. Түрк туугандардын кафеси бар экен. Атайын ак чардак менен келип, тияка токтотуп коюп, оозубузду ачтык, жакшынакай каалоо тилектерди айттык. Сиздердин дагы орозоңуздар кабыл болсун. Биз YouTube каналыбызда көптөгөн мекендештер дүйнөнү кыдырып жүрүшөт, мигранттар. Москвага, Россияга чоң жалындуу салам. Сиздерге дагы жаратканыбыз жолуңуздарды ачык кылып, Америкага келишти насип кылып туруп, Огайо штатына келип калсаңыздар, биздин YouTube каналыбыздагы мекендештер ушул жака келип сүрөткө түшүңүздөр. Аракет кылыңыздар, аракет кылсаңыздар, берекет дегендей, баары жакшы болот. Америка Кошмо Штатынан кезиккенге жаратканыбыз насип кылсын. YouTube каналыбыздагы ар бир мекендешиме үй бүлөлүк чоң бакыт таалай каалайм. Ассаламу алейкум, достор! Рамазан айыңыздар кут болсун! Орозо кармаган мекендештердин баарына орозоңуздар кабыл болсун демекчибиз. Биз Улан экөөбүз Огайого жүк алып келгенбиз. Азыр ооз ачаар убакыт келип калды. Ушу түрк туугандардын ресторанына келгенбиз. Бул жака келсек, баардыгы даяр экен да. Анан бизге мындай эки суу, анан мындай финики даярдап коюшуптур. Азыр, кудай буюрса, Улан экөөбүз оозубузду ачабыз. Дагы бир жолу орозо кармаган мекендештердин баарынын орозосу кабыл болсун. Жакшы экен ичи. Жакшы. Түрк туугандардык экен. Аты евро эме, эмне эле? Стамбул. А, Стамбул, Евразия деп айтайын деп. Стамбул экен. Азыр убакыт аз эле калды, мына, достор. 2 минута 13 секундтан кийин оозду ачабыз. Жакшы. Ичин акырындан тартып алайын мондайынан. Кооз экен аябай могу жер. Баягы турецкий сериалда жүргөндөй эле болуп атабыз. Эмне деген сериалдар бар эле турецкий, сонун? Көп эле сериалдар бар. Ама килемдер да укмуш экен да. Так, 1 минутта 26 секунда калды ооз ачарга. Дагы бир жолу орозо кармаган мусулмандардын баарына орозосу кабыл болсун. Анда кеттик, ооз ачалы. Түрк туугандар атайын ооз ачарга көп кишилер келет да, мусулман. Анан мияка сууларын коюп туруп, мындай финикини коюп коет экен. Стамбулду сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Кафе Стамбул дейт. Миягында көрөлү эмне бар экен. Миягында да тамактын түрлөрүн коюп коюптур. Миякта паркинг экен. Азыр сиздерге бир сыйра ичин көрсөтүп коеюн. Абдан жакшы жасалыптыр. Мына кире бериш ушундай экен. Кире бериш жерине түрк туугандар идиш аяктарды тизип коюптур. А, буну сатып алса да болот экен да. Могу 245 доллар дейт. Бул дагы 245 доллар. Абдан кооз экен. Мына тамактар келди. Түрк туугандардын баары бир тамактар бизге жакын да, чынбы? Биякта деген микс экен. Жакшы, эми түрк туугандар да мусулман да, калк да, чынбы? Биз тууган болобуз да. Кандай, орозо кандай өтүп атат? Орозо жакшы, жакшы. Ошо баардык кармаган баардык мекендештерибизге, жалпы эме мусулмандарга кармаган орозоңор кабыл болсун, кылган дубаларыңар кабыл болсун. Кайда болбой эле баардыгыбыз аманчылыкта бололу. Ооба. Ошо. Абдан. Кеңес сизди тартып. Сиз да сүйлөп коюңуз, саламатсыз экен. Ошо да, биз дагы улам болуп чогуу иштеп атабыз. Рамазандын айыбыз келип калыптыр. Орозону бирге кармап атабыз. Азыр мына чогуу ооз ачалы деп келдик. Орозо кармаган ар бир мекендешибизге, негизи эле мусулмандарга орозосу кабыл болсун демекчибиз. Ар дайым тынчтыкта жашайлы, аманчылыкта жашайлы. Ой тилектер ишке ашсын. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз, достор. Жакшы экен, э? Порциясы аябай чоң го, я. Да. Аябай эле чоң. Жок, жакшы эмне? Азыр курсакта дампыйта тойгузабыз. Кеттикпи? Ассалому алейкумдар, кандай турасыздар? Бул саламды кимге жолдойм? Саламды деген мен деген Самат жана Мирлан иниме жолдойм. Самат иним Москвада турат экен, Мирлан иним Кыргызстанда турат экен. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, жаратканыбыз колдоп, коштоп, жакшылыктардын баарын силерге берсин. Кичинекейлер жакшы оорубай, сыркабай чоңойсун. Мен угушума карата Самат инимдин 3 азамат уулдары бар экен. Улуусунун аты Амир, Аким, анан жакында төрөлгөн азамат кичинекей Азим. Кичинекей, Азим, Азим. Азимге бекем ден соолук каалайбыз. Баягы төрөлгөндө сүйүнбөй турганына сүйүн дейби, мен туура айттымбы билбейм. Эң негизгиси жакшы чоңоюп, оору сыркоодон алыс болуп, бөдө кырсыктан алыс болуп, жакшы чоңойсун, кыргыз элинин атагын алыска чыгарган инсандардан болсун. Анан Самат, Мирлан инимдин жубайлары менин карындаштарым болот экен, Ысык Көлдөн болот экен. Силерге айтарым, менин карындаштарымды жакшылап карагыла, көңүлдөрүн оорутпагыла, эркелетип жакшы эметкиле, отношения жасагыла. Баарыңыздарга Америкадан жалындуу салам. Мына биз Улан экөөбүз чогуу иштеп жүрөбүз. Кудай буюрса 2 жума болуп калды. Экөөбүз тең орозо кармап атабыз. Азыр мына түрк туугандардын кафесине кирип, Колумбус шаарына оозубузду ачып чыктык. Жакшынакай каалоо тилектердин баарын айттык. Силердин жолуңуздар ачык болуп, намазыңар бекем болуп, орозоңор кабыл болуп, жакшылык үстүндө жүрүңүздөр. Анан бул жакта мына Улан иним дагы силерге каалоо тилек айтып койсун. Самат досум, Мирлан досум, баарыңарга Америкадан аябай чоң салам. Кармаган орозоңор, окуган намаздарыңар кабыл болсун. Биз Алмаз байке экөөбүз жаңы эле түрктөрдүн кафесине, Стамбул деген кафеге кирип тамактанып чыктык, ооз ачып чыктык. Ошо баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Ар дайым ден соолукта болгула. Биз тааныган баарыңарга салам айтабыз. Ооба, Улан экөөбүз мына 2 жумадан бери ак чардактын ичинде иштеп жүрөбүз. Мыяка Кыргызстандын желегин жел беретип алып, Американын көптөгөн штаттарын кыдырып чыктык, э? Аха. Жакшы калыңыздар. Жакшы калыңыздар.